Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Каар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү 2023-жылдын 1 сентябрь күнү биз Ноокат районуна караштуу Бел айыл өкмөтүнүн Кеңеш орто мектебине келип, ушул жерге чыгып турган экен. Директор Мамасаитова Айнура эжеке чыгып турган экен. Маалымат алабыз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Өзүбүздүн атыбыздан жана Ноокат Каар 24 каналынын атынан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү билим майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Кеттик анда. Ишке киребиз. Ичке киребиз мектепке. Бүгүнкү 1 сентябрь билим күнү майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Урматтуу биздин мектепке келген ата энелер, коноктор, кош келипсиздер. Бүгүн 1 сентябрь билим майрамын ачып берүү үчүн сөз кезегини мектебибиздин директору Мамасаитова Айнура Рыскуловнага беребиз. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер! Бүгүнкү салтанаттуу кечени ачык деп жарыялайбыз. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Майрамдык куттуктоо сөз кезегини, куттуктоочу сөз кезегин кайрадан эле биздин мектебибиздин директору Айнура Рыскуловнага беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин сүйүктүү окуучуларыбыз, урматтуу ата энелер, ошондой эле ардактуу кесиптештер! Бүгүн биз мына баарыбыздарга маалым болгондой эле жаңы 2023-2024 окуу жылын баштап турабыз. Андыктан жалпыңыздарды бүгүн билим күнүңүздөр менен куттуктаймын. Биринчи класстар үчүн жаңы жашоонун башталышы. Булар бүгүн жаңы мектеп менен, жаңы биринчи класс жетекчи менен, сабактар менен таанышышат. Андыктан ушул бүгүнкү күнү биздин мектебибизге үч класс комплектине келип отурган биринчи класстарыбыздын келечектеги окууларына ийгиликтерди каалап кетебиз. Кошуп толуктап айтсак, ушул жылы окуу жылынын аягында биз бир класс комплекти 11-класс менен коштошобуз. Бүгүнкү биздин 11-классыбыздар үчүн эң акыркы сентябрь деп айтсам болот. Андыктан 2023-2024 жылдын бүтүрүүчүлөрү, 11-класстар, быйылкы окуу жылы силер үчүн ийгиликтүү болсун. Анткени келечекте силер өзүңөрдүн сүйгөн кесибиңердин ээси болуш үчүн талыкпастан аракеттенишиңер керек. Алдыда предметтик олимпиадалар, класстан тышкаркы конкурстар, ошону менен катар эле жалпы республикалык тесттер турат. Мен силерге мына ушул убакыттан пайдаланып, бүгүнкү күндөн пайдаланып, келечекте ушул окуу жылын эң жакшы жыйынтыктарга жеткизесиңер деген ишеничти артып турабыз. Бүгүнкү 1 сентябрь билим күнү бир гана биздин окуучу, кайра кайненелердин дагы майрамы десем жаңылышпайм. Анткени арабызда биринчи класска толкунданып баласын ээрчитип келген ата энебиз бар же болбосо небересин бүтүртүп аткан чоң ата, чоң энебиз бар. Сиздердин дагы ушул үй бүлөңүздөр менен тынч болуп, биздин мектеп менен тыгыз байланышып, мектеп ата эне үчүнтүгү менен бирге иш алып барасыздар деген үмүттөбүз. Анткени сиздердин колдооңуздарга биз өтө муктажбыз. Биз мектепте окуучуга билим гана тарбия берип, Бир канаты болсо куштун эки канатындай. Сиздер үйдөн тарбия берип, биз ошол куштун эки канаты менен чогуу учургандай, Кудай кааласа, келечекке ар тараптуу болгон инсанды тарбиялоого мүмкүн болушунча күчүбүздү, аракетибизди жумшайбыз. Андыктан сиздерди дагы бир жолу ушул мектепте кандай иш чара болбосун, билим сапатын көтөрүүдөгү кандай аракеттер болбосун, сиздердин жакындан жардам беришиңиздерди чын жүрөктөн күтүп калабыз. Бүгүнкү майрамдын катышуучулары, биздин ушул мектебибиздин окуучулары, ата энелери үчүн, ошону менен катар эле эң негизги болгон сиздердин катышууңуздарда мен ушул кесиптештеримди чын жүрөктөн куттуктагым келип турат. Анткени биздин мектебибиз учурда райондогу эң алдыңкы мектептерде турат. Мына ушул эң алдыңкы орунга чыккандыгы үчүн ушул кесиптештердин табылбаган эмгеги, аракеттери менен биз ушул деңгээлге жетип турабыз. Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү билим майрамыңыздар куттуу болсун. Сиздерге биринчи мен ден соолук каалаймын, үй бүлөлүк амандык каалаймын. Келечекте ушул инсандарды, мындайча айтканда, татыктуу инсанды тарбиялоо менен сиздер өмүр бою окуучунун жүрөгүнөн түнөк да, келечекте мен мугалим эле, эжекем эле, агайым эле деген жакшы сезим менен каласыздар. Сиздердин иштеп аткан, сиздердин жасап аткан аракеттериңиздер ар дайым ак мээлик менен болуп жатат. Мына ушул жаңы окуу жылында мен сиздерден эң чоң жетишкендиктерди, жаңы пландарды, жаңыланууну күтөмүн. Биз дагы болсо, Кудай кааласа, ушул райондо эң алдыңкы мектептин сабынан түшпөйбүз деген үмүттөмүн. Ошондуктан мен сиздерден эң жакшы аракеттерди, күчтүү мотивацияларды, мындайча айтканда, ушул келечекке окуучуларды жакшы тарбиялап бересиздер деген үмүттөмүн. Былтыркы 2023-24 окуу жылында биздин жалпы ушул мектеп Урматтуу туугандар, биз азыр Бел айыл өкмөтүнүн Кайрагыч айылынын Кеңеш орто мектебине келдик. Ушул жерден Мамазаитова Айнура Рыскуловна директор эжеге уруксат берди эле. Ушул жерден маалымат алабыз, алдык. Видеоңузга лайк коюп, комментарий жазып коюңуздар, туугандар, кетип калам. Окуучуларыбыз, ата энелер, ошондой эле мугалимдер жамааты, баарыңыздарды бүгүнкү билим майрамы менен куттуктаймын. Окуучуларыбызга эмне демекчимин? Айланайын алтындарым, дайыма билимдүү болгула, акылдуу болгула, биздин мектепти, айылды алдыга сүрөгөн жаштардан болгула. Ошону менен бирге бүгүнкү салтанаттан пайдаланып, мен сиздерге 2022-2023 окуу жылындагы ийгиликтерибиз менен бөлүшүп кетсем. 2022-2023 окуу жылында жалпы мектебибизди 715 окуучу менен аяктадык. Алардын ичинен 36 окуучубуз 11 классты аяктап, 26 окуучубуз жалпы республикалык тестирлөөгө катышып, эң жогорку балдарды алып, мектебибизди өтө кубандырышты. Алардын ичинен 11 А класстын окуучусу Мухаммед кызы Фатима деген окуучубуз 185 баллды алып, алдыңкы балдарды камсыз кылды. Ал эми орточо баллыбыз болсо 134 баллды камсыздады. Муну менен бирге биз районубуздагы 120 мектептин ичинен алдыңкы 5 мектептин катарындабыз. Мектептердин мониторинги, билим сапатынын жыйынтыктоосу олимпиада, ошондой эле жалпы республикалык тестирлөө менен чечилип калгандыктан, биздин окуучуларыбыз олимпиададагы өздөрүнүн жакшы жетишкендиктерин көрсөтүп келатышат. Айтып өтсөк, аймактык олимпиадага негизги 8 предметтен окуучуларыбыз барып катышып, 730 окуучу 30 класс комплектиси менен баштаганы турабыз. Алардын ичинен 74 окуучубуз бүгүнкү күндө биринчи жолу мектептин босогосун аттаганы турушат. Бул балдарга эмне демекчимин? Баарыңар келечекте билимдүү жаштар болуп, Биринчи А класс, класс жетекчиси Закирова Хамзада эжеке. Биринчи А класс, класс жетекчиси Закирова Хамзада эжеке. Биринчи Б класс, Класс жетекчиси Айтимбаева Кадила эжеке. Биринчи В класс, класс жетекчиси Таалайбек кызы Гүлпери. Биринчи В класс. Биздин биринчи класстар, биздин мектепке кош келипсиңер. Анда эмесе кийинки бүгүнкү Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, менин сүйүктүү кесиптештерим, жалпы эле кеңеш орто мектебинин окуучулары. Бизди мына көптөн бери күткөн, аябай күтүп, ушу билим алууга алкаптуу саган күнүбүз келип жетти. Бүгүнкү билим майрамыңыздар менен куттуктаймын. Сиздерге жаратканым болсун. Мына жалпы эле окуучулар, силердин мына апапакай актай болгон жүрөгүңөр ушунчалык таза, сүйкүмдүү. Силердин дагы ден соолугуңар бекем болсун, өмүрүңөргө Аллахым береке берсин. Дайыма залында болсо арбастан иштей бериңиз, иштериңизге ийгиликтер каалайбыз. Анда эмесе бүгүнкү дагы да болсо биздин майрамдык үчүн куттуктоо сөз кезегини 11- класстарыбызга беребиз. Сентябрь билим. Кыргызстан, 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 5 күндү өмүрүмдөгү бейишим менин. Урматтуу Ноокат калаачы 24 каналынын катталуучулары, бүгүн биз мына ушул директор Мамасаитова Айнура Рыскулованын директорлук башында турган мектепке келдик, Кеңеш орто мектеби. Биз азыр ушул жерден класстарын көрөбүз. Класс кайсы класс ачык болсо, ошол жерди көрөбүз. Бул ичи неме экен? Бул кабинет. Караңыздар, азыр барып немесине киребиз. Конторуна киребиз. Конторуна кирип тартабыз. Кеттик анда. Менин катталуучуларым, мынабу Кеңеш орто мектебинин жыйын залы өтө турган жер. Караңыздар, контору. Контор деп коет. Мунун баары жайында, Кудайга шүгүр, караңыздар. Эмеректер жаган келиптир. Директордун неме өтө турган жери. Чогуш өтө турган жерде, караңыздар, урматтуу. Ушул. Ушуну менен бирге сиздерге айтып кетчү нерсе, Мамасаитова Айнура Рыскуловна жетектеген иштеги эмгекчилери жана мугалимдерге ийгилик каалайбыз. Аллах өзү ыраазы болсун. Бизге ушунчалык уруксат берип, неме кылды? Уруксат берип келе бер деди. Ушул жерден алып неме кылабыз. Иште ийгилик, Аллах өзү колдосун демекчибиз. Сентябрь билим майрамына кош келипсиздер. Урматтуу окуучулар, мугалимдер, ата энелер, баарыңыздар ушул билим майрамында бүгүн мектебибиз келип, сиздер келип шаңга бөлөнүп отурат мектебибиз. Сиздерге биринчиден чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт, дайыма балдарыбыздын күлкүсү ушул мектепте жаңырып турсун. Быйылкы жаңы окуу жылында дагы биз ушул окуучулардан көптөгөн ийгиликтерди күтүп калабыз. Жогору жакта былтыркы окуу жылындагы ийгиликтерибиз боюнча айтып өтүштү. Быйыл дагы андан дагы жогорку ийгиликтерге жетишебиз. Ар түрдүү класстан сырткаркы иштерге, мамлекеттик ар түрдүү республикалык өтүп жаткан Сынактарга активдүү катышабыз деген ойдобуз. Анткени биздин окуучулардын арасында өтө таланттуу, билимдүү, билгич окуучуларыбыз көп. Алар биринчи күндөн, 4-сентябрдан кадимкидей расписание боюнча окуу башталат. Азыр сиздерге, мугалимдерге график жөнөткөнбүз. Ошол график боюнча каналарга кирип, биринчи сабагыбызды өтөбүз. Класс жетекчилер, кабинетибиз толук жетишпейт, ошондуктан экинчи смена деп жазгандар саат биринчи саат бүткөндөн кийин өтөсүздөр. Урматтуу мугалимдер, ата энелерге айтарыбыз, ошол класс окуучуларыңыздар кайсы класста болсо, ошол класстын мугалим сабагына кирип катышсаңыздар болот. Биринчи тарбиялык саатыбыз. Анда азыр биз эң алгачкы коңгуроону кагуу үчүн ошол биринчи класстардын окуучуларын чакырабыз. Баарыбызга жаңы окуу жылы кут болсун! Бүгүнкү биздин 1-сентябрь билим күнүнө арналган салтанаттуу адемибизди жабык деп жарыялайм. Баардыгыбыз кабинеттерге, класстарга киребиз. Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат катышуучулары. Шуну менен силерге көрсөтүүбүз аякталды. Дагы мүмкүн болсо, азыр дагы класстардан маалымат алабыз. Бизден болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Бизден болсо бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарак болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.